Ассаламу алейкум, урматтуу Тез кабардын катталуучулары, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Мекендештер, биз бүгүн метро Волгоградский проспектке келдик. Бул жерде биздин кыргыз мекендештер кийим дүкөндөрүн ачыптыр. Ошол боюнча сиздерге бүгүн маалымат беребиз. Аябай жакшы, сапаттуу кийимдер дейт, акциялар болуп атат дейт. Бүгүн ачылып туугандар. Метро Волгоградский проспектке келгениңиздерде алдыңкы вагондон чыгасыздар. Алдыңкы вагондон чыкканыңыздарда эле Техно деген торговый центр бар, эски здание экен. Ушул зданиянын экинчи этажы деди. Азыр биз менен бирге болуңуздар, ошол жака барып, сиздерге дагы толугураак маалымат беребиз. Урматтуу мекендештер, мына жанагы көргөзгөн зданияга кирдик. Ичкериге киргенде эле экинчи этажга көтөрүлөт экенсиздер. Көтөрүлгөндө, киргениңиздерде сол тарапта бильярд бар экен. Бул жерден туура бассаңыздар, бул жерде ушул биздин өзүбүздүн кыргыз мекендештер дүкөндөр ачкан кийимдер боюнча. Азыр дагы толугураак маалымат беребиз. Экрандан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Эжеке, саламатсызбы, кандайсыз, жакшысызбы? Иштериңиздер болуп атабы? Кудайга шүгүр, рахмат. Атыңыз ким? Атым Гүлжамал. Гүлжамал эже, бул жерде кандай кийимдер сатасыз? Мужской, женский дегендей? Бизде мужской кийимдер. Көбүнчө мужской, а? Ооба, мужской кийимдер. Жакшы. Ценалары канчадан же келгенде өздөрүнө? Ценалары силерден деп келсе, жакшы скидка болот. Бизден келсе, буюрса, скидкалар болот, а? Жакшы скидкалар кылып беребиз кыргыздарга. Бул жерде жемпирлер бар экен, баш кийимден баштап бир сыйра Баарын кийинип кетсе тапса болот экен да. болот, ооба. Тапса болот, а? Бул жерде починкелер дагы бар экен, а? Рахмат, эжеке. Биз мына жака дагы барып, ошол жакта тартайлы, а? Бул жерде келген адамдардын пайчаларын дагы кыскартып берет экенсиздер да? Бул жерден алса дагы кыскартабыз, сырттан алып келсе дагы кыскартып тигип беребиз. Өтө сонун, жакшы, жакшы, эже, жакшы экен, рахмат. Бул жерде бир эженин магазини, көбүнчө мужской кийим экен. Бул жакта дагы ачкан, туугандар. Бул жерде эки үч жерде эки үч магазин ачылган. Бул жагында дагы. Мына кирейинби? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Иштер, үйдөгүлөр? Жакшы. Атыңызды тааныштырып, маалымат бериңиз эми, кандай? Мен Ибрагим, бул жерде Мужской, женский, кандай кийимдер, ошол боюнча. Бул жер жаңы ачтык. Бул жерде женскийлер дагы бар, мужскойлор дагы бар. Айтор, баалар деле арзан, качество турецкий, баардык нерсе бизде. Бул жерде баары турецкий? Баардыгы турецкий. Кытай жок? Кытай жок. Мыналар баардыгы турецкийлер. Кроссовкилер, жакшы кроссовкилер бар. New Balance'тын жакшы качественныйлери, аябай сонун. Мондай стилькилер. Размерлердин түрлөрү бар? Түрлөрү бар баардыгы. Бул кандай, только мужскойбу же женский да кете береби? Мужской бул. Мужской, э? Женский кроссовкилерибиз жок. Только мужской, э? Только мужской кроссовкилер. Ай, машалла, бул жерде мужской Жакшы кийимдерибиз бар. сонун немелер бар экен, э? Көйнөктөр бар экен. Баасы 1000 сом. 1000 сомдон? 1000 сом мына көйнөк. Булар футболкалар турецкий баардыгы. Булар 500 рубльден. 500дөн? 500. Мынабул дагы, мынабул ткань турецкий. Материал жакшы экен бирок, Аябай э? сонун. Чындыгында. Бул дагы 1000 сом. Мынабу жаздагы неме экен, э? Футболканын үстүнөн эле кийип алып жүрө берет экенсиң, э? Мына спортивка, основной бизде жакшы спортивкалар бар. Бул спортивкалар деле турецкийби, э? Ооба. Мына Эфес деген фирмалар. Ушулар 2000 рубльден, асты үстү бар. А, Асты үстү менен ба? Бунун шымы моундай болот. Моундай шымдары менен жакшы аябай. Жакшы, сонун экен. Бул жерде кепкалар дагы бар экен, э? Кепкалар 300 рубль. Кепканын түрлөрү бар экен, э? 300 рубльден кепкалар аябай сонун. Кыскасы, бул магазинге келип, баштан баштап бутка чейин бир сарпай кийинип кетсе болот экен, э? Ушу тапса болот. Тапса болот. Буюрса. Жакшы баада, өтө кымбат эмес, качествосу жакшы кылып ачтык жаңы. Келип Ачканыңыздарга жакын эле болду да. Бул жерде азыр төрт магазин ачыптыр, төрт магазин экен. Жаңы ачтык, ошо төртөөнү ачтык, жаңы эле ачылды. 3 күн, 4 күн эле болду, буюрса. 3 күн, 4 күн эле болду, э? Шаарларды эле алып бүтө элекпиз. Сонун, кут болсун, ийгиликтер кылайбыз, адамдар үзүлбөсүн. Келиңиздер. Мына жактагы да тартайлы, Э, мына э? Адрестер, маалыматтар боюнча экранга жазабыз, номерлерди да калтырабыз да. Ооба. Толугураак маалымат алыш үчүн сизге жазып, чала берет, байланыша берет, э, буюрса. Ушундай болот. Рахмат чоң. Мейлиңиздер, рахмат. Жаңы ачылган, туугандар, бул жерде. Бул жака карабыз эми. Эжеке, кандайсыз, саламатсызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Атыңыз ким болот? Айжана. Айжан эжеке, кандайсыз анан, иштериңиз болуп атабы? Кудайга шүгүр. Бул жерде кандай товарлар сатасыз көбүнчө? Турецкий, китайский же аралашпы? Бизде көбүнчө Турциядан келет, анан фабричный Кытай, Пекин да бар, анан Кыргызстандын да товарлары бар. Ушул үч өлкө менен иштешебиз. Качестволору аябай жакшы кийимдердин, аябай. Жакында эле ачылдыңыздар, э? Жакында эле ачылдык. Бул жерде негизи кыргыздардын эч нерсеси жок экен, эми эле ача баштаптыр, уже экинчи этажда. Товарларыңызды бир сыйра айтып кетсеңиз болобу, ценаларын? Эми эжелер үчүн, карындаштар үчүн өзгөчө кайсыл кийимдер бар, кайсыл кийимдер бар? Биздин өз эми өзгөчө баардык эле кийимдерибиз жакшынакай, но көйнөктөр бүт баары Турциядан, прямой Турциядан заказ беребиз. Буну биз ошол өзүбүздүн эме элге ценалары дагы доступный эле баада. Жеңилдетип бересиз буюрса? Жеңилдетип беребиз, ооба. Ар бир келген кардарга баардык кийимдерден скидка кылып беребиз. Жана ошондой эле кечээ мына пальтолор келди, производство Россия. Булар башкача стилде берейм да, э? Ооба, буну биз прямой Калуга деген областтан заказ берип, тиктирип, прямой цехтен тиктирип алып келдик. Аябай сонун качестволору, составы да өтө сонун, 80% шерсть. Буну кийген адам эч качан мындай өкүнбөйт да, мындай жаман пальто эмес, түлөбөйт. Башкача жүрөт дең, э? Ооба, ошо биздин магазинде айрыкча ушул пальтолор бар. Жоолуктар деле бар окшойт, эжеке, бул жерде? Бул өзү магазинибизде бизде ассортимент аябай көп, жоолуктан баштап кофта, юбка, баарын тапсаңыздар болот. Бир сарпай кийинип кетсе болот, э? Ооба. Табат бирөө, таба бересиңер. Ооба. Туптан баштап башка чейин. Ооба, кирген адам сөзсүз кирип, кийинип чыгып кете алат. Чындыгында жаңы ачылган да, шаарлар турат дагы эле. Ооба. Келиңиздер, мекендештер, баарыңыздар келип, жакшы жакшы, мыкты мыкты кийимдерди кийип кетиңиздер. Эжеке, рахмат, ишиңерге ийгилик, адамдар үзүлбөсүн, көп көп келсин, э. Мейли. Бул жакта тартайлы. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Келиңиз, бул жакта ушу. Бул жана экинчи неме, э? Экинчи. Үчүнчү дегеним, азыр үчүнчүсүнө келдик да уже. Бул жерде дагы кандай товарлар? Ошондой элеби, мужской, женский? Баягы эле ошол, ушундай. Ошондой эле, бирок бул жакта товар көбүрөөк экен, э? Ооба, бул жакта ошо. Выбор көп экен бул жерде. Бул жерде деле ошол неме да, турецкий кийимдер да? Турецкий кийимдер. Же аралашпы бул жерде да? Турецкий кийимдер основной, анан жакшы кийимдер, косметикалар бар бул жерде, сааттар бар, айтор керектүү нерсе, баардык нерсе бар. Азыр кандай кийимдер? Азыр уже кар жаап бүтүп, уже кыш чыгып атат да. Жазгы кийимдерибиз бар. Барбы? Бар, бар. Жемир семир бар. Зимний курткаларыбызга 1500 рубльдан болуп атат, зимний, мужской зимний курткалар. Арзан го, э? Жана женский турецкий пиджактарга, двойкаларга аябай чоң скидкаларыбыз бар. Келген болсоңуздар, именно сиздерден келген болсо, сөзсүз түрдө скидка кылып беребиз. Мына, туугандар. 30% скидка кылып беребиз. Силерден келсе, именно тез кабардан келдик десе, 30% скидка кылып беребиз. Туугандар, ачылганда аз эле болгон, 2 күн, 3 күн эле болгон, бирок скидка деп атат. Келиңиздер, баарыңыздар келип, өзүбүздүн мекендештерге келип, кийинип, сапаттуу кийимдерди кийип кетели. Семесенан ар жак бери жактарга барбай, сөзсүз өзүбүздүн мекендештерди колдойлу. Кайсыл жерде болсок дагы, сөзсүз түрдө келиңиздер. Алыста болсоңуздар дагы, келип, өзүбүздөн алып кетиңиздер, э. Келиңиз. Кудай буюрса. Бул жерде жемпирлер бар экен, э? Размерлердин түрү бар да, бирок бул акция дейт, бул акция болуп атыптыр. Мына, андан сырткары мына жерде дагы эмнелер бар? Ушу. Мына булар носкилер, комплект окшойт, э? Бул канча ушул бешөө? 500. Бешөө 500дөн экен да. Носкилер тазабы? Ооба, сонун экен. Калпак деле бар экен да. Брелогу подарок, ошонусу менен 500 болот. Мынау майрамдарга жана белектерге дагы неме кылсаңыздар болот экен. Калпактар сатылат, э? Жакшы, сонун экен. Калпактарга биз үстүнө акча койгон жокпуз. Калпактар ошо 100 рубльден келет, 100 рубльден эле сатабыз. Калпактардын баасы ошо 100 рубльден келет, биз 100 рубльден эле сатабыз. Жамгырда. Ага биз мындай чисто патриот болуп, бул жака неме койбойбуз, акча пайда койбойбуз калпаккачы. Жакшы, сонун экен. Машалла. Келип, ушул жерден алып кетсеңиздер болот. Рахмат. Как раз жакын арада жагандар көп жаайт. Ооба, жакшы, качественный нерселер. Алып кетсеңиздер болот экен. Мына, чындыгында эле, туугандар, көрдүңүздөр, наркы биринчи магазиндин, экинчи, үчүнчү магазин өзүнүн мекендештери экен. Бир сарпай кийим кылып кетсеңиздер болот экен келип. Арзан, 30% скидка деп атат. Андан сырткары дагы Белектерибиз бар. Белектер бар дейт. Сөзсүз түрдө келиңиздер. Метро Волгоградский проспект, 32, корпус 8. Корпус 8, экинчи этажында жайгашкан. Экинчи этаждан чыкканыңызда да, эшиктен киргениңизде да бильярд бар. Сол тарапта. Бильярдтан бир аз өтсөңүздөр эле уже көрөсүздөр. Азыр жана тартып келдим. Ошол адрестерге келе бересиздер. Дагы толугураак маалымат алыш үчүн ошо экранда номерлерге кайрылсаңыздар болот, сиздерге толугураак маалымат берет. Баарыңыздарга чоң рахмат. Кошумча маалыматыңыз барбы? Кошумча маалыматыбыз жок, рахмат чоң. Көрүп туруңуздар, тез кабарга катталыңыздар. Рахмат, туугандар. Анда аман болуңуздар, тынч болуңуздар, кайсы жерде болсоңуздар дагы сак болуңуздар. Комментарий жазып, жакшы сөздөр жазып, башка туугандарга бөлүшүп коюңуздар. Ушундай Москва шаарында Волгоградский проспектте аябай скидкалар болуп атыптыр деп, Кыргызстандан көрсөңүздөр, группаларга жөнөтүп, тууган уруктарга жөнөтүп, Москвадагыларга жөнөтүп, кичине колдоп коштоп бөлүшүп коюңуздар. Келип жакшы сапаттуу кийимдерди кийип алып кетсин. Дагы да кийинки видеого чейин сак саламатта болуңуздар. Баарыңыздарга ассалам алейкум, мекендештер. Саламатта болуңуздар.